Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде бүгүнкү маселе берүүнү мен Мамажан Молдоев алып барамын. Бүгүнкү маселе берүүсүндө балдарга карата зордук зомбулук маселесин талкуулайбыз. Коомдо бала коопсуздугу биринчи орунда болушу керек. Анткени алар биздин келечек, өлкө келечеги. Бул маселеде ата-эне, мектеп, жергиликтүү бийлик жана укук коргоо органдары биргелешип иш алып баруусу зарыл. Дал ушул маселелердин тегерегинде бүгүн студиябызга атайын конокторду чакырганбыз. Биздин Баткен УТРК студиясында коноктор менен тааныштырып өтсөм, Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы акиминин орун басары Сатыбалдиева Жумагүл Кадыровна жана ошондой эле Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын коомдук коопсуздук кызматынын жашы жетелектер иши боюнча инспекциясынын улук инспектору Үсөнова Мундускан Ташбаевна жана ошондой эле УТРК Талас студиясынан биз менен президенттин Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Сейди Керимова Мира Эсиркеповна байланышта болот. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор? Бүгүнкү биз маселе майык куруучу маселе абдан мындай көйгөйлүү маселе. Ошондуктан коомчулукта абдан көйгөйлүү актуалдуулугун жоготпой келет. Бул боюнча эң алгач биз маекти баштаардан мурда жалпы областтардагы абал боюнча таанышып өтсөк да, мына сизден Мундускан Ташбаевна сизден баштасак, мына Баткен облусунда ушу балдарга карата зордук зомбулук боюнча статистика кандай болуп атат? Чындыгында туура айтасыз. Бүгүнкү күндө ушу жаш Баткен эле областында эмес, Кыргызстандын бардык аймактарында жаш өспүрүмдөргө карата кылмыштуулуктун абалы боюнча бүгүнкү күндө маселе көтөрүлүп, жерлерде бул багыт боюнча түшүндүрүү иштерин жаш өспүрүмдөр менен иштөө инспекциясынын кызматкерлери, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарынын кызматкерлери менен бирдикте жүргүзүп келе жатабыз. Мында негизинен алып эле караганда 2025 жылдын 9 айына алып караганда жаш өспүрүмдөргө карата жыныстык кол тийбестик жана эркине каршы катталган кылмыштар, үй бүлөлүк зомбулуктарды алып караганда статистика боюнча быйыл 6 факты катталган болсо, былтыры дагы 6 факты катталып эле баягы ошол эле абалда туруп атат да. Биздин бул багыт боюнча профилактикалык багыттагы түшүндүрүү иштерини бүгүнкү күндө жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органынын кызматкерлери менен Кыргыз Республикасынын 63 мыйзамынын негизинде 16 субъект иш алып барып келе жатабыз үй бүлөлүк зомбулуктардын алдын алуу боюнча. Мында негизинен эле үй бүлөлүк зордук зомбулуктардын жана жаш балдарга карата зордук зомбулуктардын алдын алууда жерлерде ата-энелер жыйындары, чогулуштар, ушундай эле акциялык иш-чаралар, түшүндүрүү иштери бир топ жүргүзүп келатат. Бирок ошого карабастан бүгүнкү күндө ошол жашы жетилген адамдар тарабынан жаш өспүрүмдөргө карата кылмыштуулук катталбайт эмес, катталып келе жатат. Канчалык деңгээлде ушу мыйзамдуулукту түшүндүргөнүбүз менен бүгүнкү күндө дагы ошол дагы жетишсиздиктин айынан кандайдыр бир себептер менен мында негизинен эле алып караганда бул ата-эненин балага болгон кайдыгерлик мамилесинин айынан ушулар себептер боюнча сиз менен дагы алдыда сөз кылабыз. Мына азыр эң маанилүү бүгүнкү күндө ошол статистиканы келтирдиңиз. Анан балдарга карата зордук зомбулуктун кайсы түрлөрү көбүрөөк басымдуу болуп атат да ошол? Балдарга карата зордук зомбулуктардын түрлөрү бул физикалык зордук зомбулуктар көбүрөөк, психологиялык жана физикалык зомбулуктар көбүрөөк катталып атат да. Мында мисал алганда физикалык дегенде мында күч колдонуу зомбулуктар, ал эми психологиялык дегенде баягы коркутуу, үркүтүү деген зомбулуктар ушул багыт боюнча бизде бүгүнкү күндө кылмыштар жок эмес, бар да. Кимдер тарабынан болуп атат ошол зордук? Ошо мында жашы жетилген, жашы 18ден чоң Кыргызстандын жарандары тарабынан катталып атат. Баягы балдардын ата-энелер тарабынан да катталып атат. Балага этибарсыз мамилелердин улам келип чыгып атат ушул кылмыштар. Азыр мына биздин ушул маегибиздин жүрүшүндө айттыңыздар, өлкө боюнча абдан актуалдуу болуп атат депчи. Азыр биздин УТРК Талас студиясы менен байланышсак, ал жерде бизде Талас облус президенттин Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Мира Айым угуп жатасызбы бизде? Мира Айым, айтсаңыз, мына бүгүнкү ушул балдарга карата зомбулук маселеси Талас облусунда канчалык көйгөйлүү маселе?
Бул боюнча кандай статистикалык маалыматтарды келтире аласыз? Чынында эле ушул балдарга болгон ырайымсыз мамиле, үй бүлөлүк зордук зомбулуктар бул учурдагы коомдогу эң көйгөйлүү, көңүлдү өйгөн маселелердин бири. 9 ай аралыгында үстүбүздөгү жылдын 335 үй бүлөлүк зомбулук катталып, 208 адамга убактылуу коргоо ордерлери берилген. Анын ичинен алып карасак, 19 аялдар тарабынан жасалган зордук зомбулуктар бар экен. Бирок көпчүлүгү кайрадан эле биздин мырза жигиттерибиз тарабынан ушу үй бүлөлүк зордук зомбулуктар болуп, 189 эркектер тарабынан жасалган үй бүлөлүк зомбулуктар катталган. Алардын бул зомбулуктардан биздин жаш балдарыбыз дагы жабыркаган. Мисалга алсак, 7 өспүрүм кыз, 6 бала жабыркагандыгы бул статистикалык маалымат катары атайын каттоого киргизилген. Негизи мына бүгүнкү күндө ошол балдарга карата зомбулукту алдын алууда коомдук жоопкерчиликти жогорулатуу зарыл деп айтып жатышат да. Сиздерде Талас облусунда ошол коомдук жоопкерчиликти жогорулатуу боюнча кандай иш-аракеттер болуп атат? Чынында эле бул зордук зомбулуктун алдын алуу жөн эле бир милиция кызматкерлерине, жаш өспүрүмдөр менен иш алып баруу, жаш жетелектер менен иш алып барган инспекторлорго гана же баягы социалдык камсыздоо бөлүмүндөгү үй бүлөнү коргоо, баланы колдоо бөлүмдөрүнүн гана же мектептеги соцпедагогдордун гана иши эмес, жалпы бул коомчулуктун иши болууга тийиш. Мисалы үчүн ата-энелер айрым учурда ушу баланы тарбиялоодо сыртта кала берген учурлар бар. Бирок негизи бала 6 саат, 7 саат балким мектепте болот, бирок көпчүлүк убактысы үйдө болгондуктан ата-энелер тарабынан көзөмөл күчөтүлүшү керек. Эгерде ошол баласын карай албаган, баласына толук кандуу тарбия бере албаган ата-энелерге кандайдыр бир айып пулдар салынса деген сунуштар акыркы кезде көп айтылууда. Рахмат. Азыр биз менен байланышта туруптуңуз. Кайрадан эле ХТРК Баткен студиясынан Жумагүл Кадыровна, сизден ушул сурасак, бүгүнкү күндө ушул Баткен райондук деңгээлде ушул балдар арасындагы зордук зомбулукту алдын алуу боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-аракеттер жетиштүү болуп атабы? Эмне көйгөйлөр бар? Ушулар боюнча айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы? Кыргыз Республикасынын балдар жөнүндө кодексинин жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү жалынча башкаруу органдары жөнүндө, ошондой эле үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо жөнүндө мыйзамдарын жетекчиликке алып, Баткен район мамлекеттик администрациясы тарабынан акимдин буйругу кабыл алынып, ушул үй бүлөлүк зомбулук, балдарга карата зомбулуктун алдын алуу багытында иш-аракеттерди күчөтүү, координациялоо иш-аракеттер тынымсыз жүргүзүлүп келүүдө. Айта кетсек, райондук 63-чү мыйзамга ылайык бардык субъекттер, жалпысынан 16 субъект иш алып барат бул багытта. Ошол райондук субъекттердин, мекеме ишканалардын жетекчилеринин катышуусунда район аймагында атайын график негизинде зомбулуктун алдын алуу багытында түшүндүрүү иш-аракеттери жүргүзүлүүдө. Бирок сиз айткандай ушул аракеттерге карабастан кандай жетиштүү иш алып барылып атабы, бул маселенин кандайдыр бир чечүү жолунда кандай бир башка форматта иш алып баруу механизмдерин дагы карап чыгуу зарылдыгы келип чыгат да. Анан сиздер жогоруда белгилеп кеткендей, ушул мекеме ишканаларынын ушул тиешелүү багытта иш алып баруусунан сырткары дагы ушу коомчулукта ата-энелердин жоопкерчилигин күчөтүү эң зарыл маселе болуп турат да. Себеби азыр көпчүлүк ата-энелер ушул үйдө балдарга карата таалим тарбия берүү, аларга карата жеткиликтүү көзөмөл жүргүзүү иш-аракеттерин жакшы деңгээлде коомчулуктун ушул өзүнгө жетпей жаткандыгы байкалууда да. Мына Мундуз айым жакшы жетелектердин инспекциясында сиз ишмердүүлүк жүргүзүп келесиз. Бүгүнкү күндө түздөн түз ошол балдар менен иш алып барган орган катары бүгүнкү күндө эмне көйгөйлөр болуп атат ушул балдар менен иш алып барууда?
Бүгүнкү күндө сиздердин мынау билим берүү тармагы менен, жергиликтүү бийлик менен, жалпы эле ошол коомдук мекеме уюмдар менен биргеликтеги иш алып барууңуздарда көйгөйлүү маселелер барбы? негизинен эле алып караганда бул көйгөйлүү маселелердин бири болуп эсептелинген. Бул баягы балдарды ошол жана эле айтып өттүм го, ата энелер өз убагында көзөмөлгө албагандыгы, балага жеткиликтүү тарбия бербегендиги. Мектепте мисалы алганда мугалим 4 саат тарбия берет. Калган 24-20 саат кандайдыр бир толук кандуу бул ата эне баланы 18 жашка чейин тарбиялап өстүрүү бул ата эненин мойнуна жүктөлгөн да. Бүгүнкү күндөгү бизге эң бул маселе болуп жаралып аткан ошо балдардын үйдөгү тарбиянын жетишсиздигинен, ошо балдардын көчөдө жүргөн кылмыштары жасап жаткан жана аларга карата жасалып жаткан кылмыштар боюнча бул ошол маселелер бизге бүгүнкү күндө бир топ маселелер, көйгөйлүүлөрдү алып келет. Биз ушу балдарга карата жана балдар тарабынан жасалып жаткан, жарандар тарабынан жасалып жаткан кылмыштуулуктардын алдын алууда биз 2025 жылдын июль айында ушу мекеме, ар бир мекеме ишканадагы жарандарга, кызматкерлерге, облустун аймагындагы Баткен областтык администрациясынын тийиштүү кызматкерлери менен бирдикте кылмыштуулуктун, укук бузуулардын алдын алуу боюнча атайын лекциялык сабактарды өткөздүк. Бир айлыкчы. Мында бир айлык лекциялык сабактарын өткөзүп, ошондо ошол жердеги эле кызматкерлер, ошол жерде кызматкер болгону менен алар да үй бүлөдө ата эне да. Ошо багыттары боюнча, бардык багыттары боюнча түшүндүрүп өттүк. Бүгүнкү күндө көйгөйлүү маселе болгон, дайым эле айтып келем, бул миграцияга кеткен ата энелердин бүгүнкү күндө балдары, эгерде экөө тең кетсек, көпчүлүк учурларда балдар кароосуз калып, ошол балдардын кароосуз калган балдар ата эненин баягы кандай десем, сагынуусуна, мээримине зар болуп, көпчүлүк балдар өзүнүн кандайдыр бир себептерге, кокустуктарга, күтүлбөстүктөргө алып барган жагдайлары жок эмес бар. Ушул эле теманы улайда, мына Жумагүл айым, бүгүнкү күндө ата энелер көп учурда ажырашып кеткен учурда балдардын тарбиясы көңүл сыртында калып калат да. Анан ушул учурда кароосуз калган баланын тарбиясы дагы коомго абдан олуттуу өзүнүн зыянын тийгизбей койбойт да. Анан бул учурда ушул сиздер кандай иш алып барып атасыздар бул багытта? Ооба, жалпы эле азыр Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан анализ, мониторинг жүргүзүлүп, анын жыйынтыгы боюнча жерлерде бул багытта иш алып баруу тапшырмасы коюлган. Анан көбүнчөсү ушул анализдин жыйынтыгында ушундай кырдаалга, ушундай бир кандайдыр бир жагымсыз окуяларга кабыл болгон жаш өспүрүмдөрдүн негизинен ушу турмуш шарты оор үйлөлөрдүн келип чыккан балдар болуп эсептелип атат да. Анан бул багытта биз райондо ушул коомдук консультативдик кеңеш түзүлүп, өзүнүн ушул жылдык планын түзүп иш алып барып атат. Бул жерде дагы биз маселени коюп, тоскоолдуксуз, коопсуз жашоо аталышында жакында эле бир жыйын өткөрүп, бул маселелердин иш аракеттерди кантип чечебиз, кандай багытта иш алып барабыз маселеси талкууланды. Ошондой эле бул дагы бир чечүү жолу деп эсептейм. Жакында эле ушул май айында республика боюнча Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык камсыздоо миграция министрлиги тарабынан атайын штаттар бөлүнүп берилип, биздин ушул Жети айыл өкмөтүндө 8 социалдык кызматкер штаты киргизилди айыл өкмөттөрдө. Бүгүнкү күндө алардын негизги иш аракеттеринин бири ушул ар бир айылдарда айыл башчы, ИДН кызматкери, медицина кызматкери, анан ошо социалдык кызматкерлер үймө-үй кыдыроолорду жүргүзүп атат. Анын негизинде ушул турмуш шарты оор, анан тобокел үй бүлөлөрдү алып чыгуу негизги ушундай бир атайын журнал түзүлүп аныкталып атат да. Анан эгерде ушул турмуш шарты оор же бир кандайдыр бир жагымсыз окуя кабыл болгон ушундай бир жабыр тарткан жаш өспүрүмдөр, балдар болсо, албетте бизде атайын биздин балдар иштери боюнча комиссияда каралып, же болбосо социалдык
жактан аларга кам көрүү, алардын кандайдыр бир проблемаларын чечүү боюнча айыл өкмөттөрү менен биргеликте маселелерин чечүү биздин бирден бир негизги милдетибиз болуп саналат. Мына ошол сиз айтып өткөн ошол балдардын укугун коргоо боюнча комиссияларды айтып жатасыз да, ал комиссияга кимдер кирет, эмне иш алып барат? Бул боюнча айта кетсем, сиз айтсаңыз. бул жеринде администрацияларда, мэрияларда балдар боюнча иштөө комиссиялары бар. Негизинен бул балдардын укуктарыны ошол эле учурда коргоп, ошол эле учурда тийиштүү иштерди алып барууда өзүнүн ошо балдар менен иштөө комиссиясына мүчө болгон бул мүчөлөргө тийиштүү талаптарды коюп, токтомдорду чыгарып, протоколдоштуруп берилет. Мында балдар менен иштөө комиссиясынын курамында кимдер түзүлөт? Бул ички иштер орган кызматкерлери, үй бүлө жана балдарды колдоо бөлүмдөрү, айыл өкмөттөр, социалдык жактан өнүктүрүү башкармалыктардын кызматкерлеринен бириккен бул балдар менен иштөө комиссиясы мунун негизги жетектөөчүсү болуп, ошол жергиликтүү администрация мэрияларындагы орун басарлар бекитилген. Коомчулукту тартуу боюнча, мисалы ата энелерди тартуу боюнча дагы иш аракеттер бар? Бул боюнча эгерде турмуштук оор кырдаалдагы балдар аныктала турган болсо, ошолорго кандайдыр бир материалдык, мамлекеттик жактан же болбосо баланын укугу бузулган учурларда бул үй бүлө жана балдарды колдоо бөлүмү менен ички иштер орган кызматкерлери атайын материалдарды топтоп туруп, ошол балдар менен иштөө комиссиясына жиберет. Ошол жерде ошол мыйзамда көрсөтүлгөн мөөнөттө ошол балдардын жана ата эненин укугун, ошол эле учурда баланын укугун коргоодогу ата эненин милдеттери жана ошол коомдо алдын алуу иштерин жүргүзүүдө талкуу иштери жүргүзүлөт. Азыр биз сиздер менен дагы маегибизди улантабыз. Азыр ОТРК Талас студиясынан Мира айым сизге суроо узатсак, бүгүнкү күндө ошол жабыркаган балдарга канчалык деңгээлде укуктук жана психологиялык жактан жардамдар берилип атат да? Анан негизи эле ушул бүгүнкү күндө бул көйгөйдү ооздуктоо үчүн кандай дагы чараларды иштөө зарыл деп эсептейсиз? Бул абдан жакшы суроо. Себеп дегенде ошол үй бүлөлүк зордук зомбулукка кабылган бала аябай чоң психологиялык жабыр тартат. Ошондуктан бизде атайын коомдук уюмдар менен иштей турган атайын коррекциялык программалар райондордо, шаарда ишке ашып жатат. Биздин Талас облусунда мугалим коомдук фондусу бар. Бул жерде дасыккан, өзүнүн ишин өтө жакшы билген кесипкөй мугалимдер, мурдагы мугалимдерден турган команда бар. Алардын арасында 72 сааттык, 85 сааттык, 92 сааттык атайын психологиялык курстардан өткөн мындай психологдор, жогорку билимдүү болбосо дагы бир психология боюнча жаш өспүрүмдөргө, жаш четелектерге жардам бере турган адистер бар. Ошол үй бүлөлүк зордук зомбулукка дуушар болгон балдарга коррекциялык программалар жүргүзүлөт. Негизи бизде азыркы учурда ушу мектептерге психолог мугалимдердин жетишсиздиги эң орчундуу көйгөй. Ошондой эле мындай психотерапевттер дагы, психологдор дагы врачтардын арасында жетишсиз болуп атат. Бирок ушул кемчиликти жоюу максатында биз атайын жанагындай бир курстардан өткөн адистер менен иш алып барабыз. Ошол зордук зомбулукка кабылган балдар менен ошолор бир атайын курстарды өткөрүп иштешет. Ошондой эле мектептерде жолугушуулар болот. Анан сөзсүз түрдө ата энелер менен. Ал ошо зордук зомбулукка кабылган баланын өзүн гана эмес, анын айлана чөйрөсүндөгү достору менен, ошол окуган мектептеги классы менен, класс жетекчиси, ата энеси, жакын туугандары менен. Эгер ата энеси жок болсо, бала кыйыр туугандарынын колунда калган болсо, ошол балага жоопкерчиликтүү адамдардын бардыгы менен ошол коррекциялык программадан өтүп, андан ары ошол түзөтүү программасы деп айтсак болот муну. Андан ары баягы кийин бала ошондой бир оор кырдаалдарга кабылбаш үчүн аракет кылуудабыз. Негизи эле бизде азыр мектептерде соц педагогдор бар.
Мурда биз ойлочубуз, ошо зордук зомбулукка кабылгандардын көпчүлүгү мигранттардын балдары, ата энеси алыста жүргөн балдар, же болбосо жарым жетим, баягы толук кандуу эмес үй бүлөнүн балдары деген ой менен ошол топтогу балдарга бир өзгөчө мамиле, өзгөчө көзөмөл болчу. Бирок акыркы кездеги окуялар тастыктап тургандай, зордук зомбулукка толук кандуу, жакшынакай бакубат жашаган үй бүлөлөрдүн балдары деле дуушар болушууда. Андыктан жалпы эле коомчулукка ошо ата энелер менен иштей турган атайын бир программаны киргизүү зарыл деп эсептейм. Себеби ата энелердин акыркы кезде жоопкерчилиги төмөндөп баратат. Ар ким эле баягы өзүнүн иши менен алек болуп, баласы сабактан келгенден кийин деле ал баланы контролдоо, баланын сабагына көзөмөл кылуу деген нерселер жок болуп, өзгөчө баягы уюлдук телефондорду карап эле ар ким өз тиричилиги менен алек болуп калгандыктан биздин балдар кароосуз калып, анан көчөгө чыгып, ар кандай бир оор жагдайларга туш болуп атат. Муну рейдтерден дагы көрсөк болот. Түнкү рейдтер учурунда, мисалы үчүн түнкү саат 10дон кийин, жайкы учурда саат 11ден кийинки көчөдө жүргөн балдарды кармап, анын ата энесине чалган учурда баласынын каякта жүргөнүн билбеген ата энелер бар. Ошолор келип бир 1000 сом айып пулду дагы жөндөп төлөбөй уруш талаш чыгарып баласын алып кеткен учурлар көп. Ошондуктан биз бир мамлекеттик деңгээлде ошо ата энелердин жоопкерчилигин көтөрүү үчүн кандайдыр бир программа иштелип чыгып, анан ошо баланы жараткан, баланы 18 жашка чейинки баланын тагдырына түздөн түз жоопкерчиликтүү болгон адамдарга эгер өзүнүн жоопкерчилигин аткарбаса, бир кандайдыр айып пулдар, кандайдыр бир жазага тартылуу деген нерсе болуш керек деп ойлойм. Болбосо биз баардык баягы жоопкерчиликти мектепке, мугалимдин мойнуна, соц педагогдун мойнуна жүктөп коюп эле сыртта калгандай, кайра аларга сын пикир айтып, кокустан баласына бир үнүн катуу чыгарып койсо, кайра чуркап барып баласына болушуп, сотко чейин кайрылган жагдайлардан алыстабайбыз. Ушундай программа бизге зарыл керек. Рахмат. Мына азыркы ушул маселеде биз ар дайым түзүлгөн кырдаалда жергиликтүү бийликтин жоопкерчилигине, укук коргоо органдарынын жоопкерчилигин сурайбыз да. Ошол эле учурда ата энелердин жоопкерчилиги чындыгында мындай көмүскө калып калат, суралбай калат. Анан негизи эле ушул балдарыбыз үчүн коопсуз чөйрө түзүүдө бүгүнкү күндө Жумагүл айым мына биз айтып атабыз. Көбүнчө четки айылдардагы ата энелер миграция күчтүү аймактарда ошол балдар кароосуз калып атат депчи. Ал жактарда мүмкүн жанагы биздин азыр мына Мирайым айтып кеткен соц педагогдор жетишпей жаткандыр. Бул маселе боюнча кандай көйгөй барбы, жокпу? Ошол боюнча дагы айтып берсеңиз, мына психологдор барбы ал жерде иштеген? Так, бардык мектептерде соц педагогдор жетиштүү, соц педагогдор бар. Анан бул жерде ошондой эле биз район аймагында бүгүнкү күндө БОМКда чегара аймактарында көйгөйлөрдү чечүүгө көмөктөшүү эл аралык уюмунун колдоосу менен, ошондой эле Баарлашуу ишеним укук коомдук фонду менен биргеликте алардын колдоосу менен бардык мектептерде класс жетекчилер анан соц педагогдорду атайын окутуулардан өткөрдүк. Ошондой эле райондогу эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгы ушул айылдарда ата энеси миграцияда жүргөн балдарды аныктап, ошондой эле алардын ата энелери менен ушул аларды эгер миграция жүргөн ата энелерге алардын ордуна ушул ата энелер убактылуу камкордукка алуу боюнча дагы кеңири түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү да. Негизинен соц педагогдор жетиштүү. Анан негизинен сиз айткандай ушул Балдарды ошо зомбулуктан коргоо боюнча жетишерлик иш-аракеттер мүмкүн болбой жаткандыр деген дагы суроолор туулуп атат да азыркы күндө. Мына сиздер айтып жаткан маселе боюнча чыккан жоксуздар бүгүнкү маселени. Үй бүлө, анан биз мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз. Ошондуктан ар бирибиздин ушул жаран катары дагы ар бир жарандын милдети ушул үй бүлө мыйзамына да өзгөртүү киргизилгенде бир эгер биз ата эне болгондон кийин балдарыбыздын коопсуздугу негизинен балабыздын ошол тамак аш менен камсыз кылуу, кийим кече менен камсыз кылуу, ошондой эле эң негизгиси балдардын коопсуздугун камсыз кылуу бир ата энелердин ошондой эле коомчулуктун негизги милдети болуп саналат.
Рахмат. Эми мына биздин эфирибиз аяктап баратат. Алгачкы ушул эң соңку сөзүбүз сурообуз болсун. Бул мына коомчулукту бул көйгөйгө кайдыгер болбой аралашууга кандай кылып үндөйт элеңиз? Мына Мирайым, сизге кеп кезегин берсек. Энди мамлекеттик органдар жашы жете элек өспүрүмдөр менен иштеген инспекторлор, социалдык коргоо бөлүмдөрү, мугалимдер, жалпы коомчулук биргеликте иштешибиз зарыл да. Мисалы үчүн мектептер менен ата энелерди алакасын чыңдоо максатында акыркы кезде мектептерде аталар клубтары, энелер мектеби деп ачылып, биз ошо ата энелерди, балдарды мектеп менен биргеликте бир нукта тарбиялоого чакырып жатабыз. Колдон келген аракет менен ушу балдар зордук зомбулуктан алыс болсун деп балдар үчүн спектакльдер уюштурулуп атат, балдар үчүн концерттер, кинолор берилип, ар кандай семинарлар, дискуссиялар, жандай диспуттар, кароо сынактарды уюштуруп, баягы ар бир райондук мамлекеттик администрациялар, мэриялар деги эле ушул бардык мамлекеттик органдар биз катуу аракетти көрүп жатабыз. Бирок заман аябай тездик менен өнүгүп жатат. Азыркы Z поколения, Z муун деп коебуз биздин балдарды. Булар бир өзгөчө талап кылган, жашоодон бир өзгөчө талап бир нерсени күткөн балдарда аябай азыркы балдардын өнүгүүсү дагы тез болуп атат. Ошондуктан буларга биздин азыркы окуу программасынан дагы булар алдыда кетип, таптакыр бир санарип муун пайда болду. Ошондуктан биз булардын аң сезимине, ой жүгүртүүсүнө ылайык атайын бир креативдүү сабактарды, креативдүү билим берүүнү колго алышыбыз керек. Мезгилден артта калбай, ошол биздин билим берүү министрлиги дагы жана азыр агартуу министрлиги болуп калды. Мына 12 жылдык системада кирди. Анан балдарды кесипкөйлүккө үндөп, ар кимдин өзүнүн талабына жараша, баланын жөндөмүнө жараша сабактарды көбөйтүп, практикалык сабактарды көбөйтүп, анан балдарды кызыктырбасак, баягы бир теориялык сабактар менен азыркы балдар ага анчалык кызыгып, ынтызарлыгы жок. Ошондуктан бул мамлекет тарабынан дагы ошо балдардын билим алуусуна бир жаңычыл көз караш менен интенсивдүү бир мамиле жасалышы зарыл болуп турат. Андан тышкары бул үй-бүлө институтун чыңдоо. Бул дагы мамлекеттик чоң маселе катары каралыш керек дагы. Ошол ар бир ата эне боло турган, болочокто үйлөнүп жар боло турган 2 жаштан баштап ошо үй-бүлө институтуна даярдап, анан алар жакшынакай балалуу болуп, 1 балалуу болобу, 2 балалуу болобу же батыр эне болобу, ошо ар бир баласына көңүл бургудай, татыктуу тарбия бергүдей бир фундамент куруп алышыбыз керек. Ошондо биздин келечегибиз кең болуп, биздин мамлекетте зордук зомбулук жок болуп, жана биз өзүбүзгө үлгү катары тутуп аткан Япония, Сингапур сыяктуу эле өнүккөн, адам ресурсу өнүккөн өлкөгө айланабыз деп ишенем. Рахмат Мирайым. Мына жумуңдук кадырына сиз дагы ошол бүгүнкү күндө коомчулукту ошол көйгөйгүдө кандай кылганда биз кайдыгер болбой, ошо активдүү аралашууга, ошол кылмыштуулукту балдарга карата болгон кылмыштуулукту алдын алууга эмне иш-аракеттерди жасоого үндөйт элеңиз? Негизинен эле ушул ар бир жарандын ушул ата энелердин жоопкерчилигин күчөтүү. Өздөрүнүн ушул келечек, балдар биздин келечегибиз деп айтылат. Ушул балдарыбыздын келечекте жакшы бир жетишкендиктерге жетүүсү, алардын бир жакшы кесиптин ээси болуп, ушу коомго пайда келтире турган балдарды тарбиялай турган болсок, анда азыртадан баштап, бүгүндөн баштап алардын жүрүм турумуна, алардын билим алуусуна жана башка аларга камкордук көрүү боюнча иш-аракеттер азыртадан жүргүзүлүш зарыл деп эсептейм. Бүгүнкү мына биздин талкууда ушул балдарга карата зомбулукту алдын алуу боюнча абдан маанилүү маселелер айтылды. Анан бул көйгөйдү бир гана укук коргоо органдарына же болбосо жергиликтүү бийликке гана шылтоолоп койгон менен болбойт. Бул мына сиздер айткандай жалпы коомчулуктун аракети менен гана бул маселени толук чечпесек дагы жеңилдетүүгө болот деп ойлойбуз. Анан бүгүнкү ушул маселе берүүбүз соңуна чыгып атат. Сиздерге Мирайым,
урматтуу биздин айымдар, сиздерге барыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү маселе берүүсү соңуна чыкты. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.